namar batkanda kat çıkan biz. Anan o şeyakta kat yürüp bu yakta da almak o darda türkün biz. Ala tuğan nesile tornop ana yüzü küyülüp ketken. Şol jabıtatkan şüdep. Баткен облусунун Достук айылынын тургуну Шаарбан Бабаеванын үйү соңку кыргыз тажик чегара жаңжалында толугу менен өрттөнүп, болгон буюмтайымы күлгө айланган. Бийлик анын үйүн жыл айланбай тикелеп берген. Бирок ал бийлик убада кылган дагы бир акчалай жардамын ушул күнгө чейин ала элек. Бирок ушул эсепти талап кылып биз канча баттык мына губернатор аппликатка барсак Төлөп берет, төлөнөт деп бодан берет деп, бирок şu мана бир сөз ашып кетти, төлөнбөй жүрөт да. Биз неле көйгөйшүл. Үйлөр бүткөрүлүп берилгенден кийин сапаты начар болгон учурлар кездешкен. Мындай абалда кимге барып талап кылыну билбей турган жергиликтүү тургундарына бейөкмөт уюмдары жардамга келген. Алардан юридикалык кеңештерди алып, керектүү документтер менен жооптуу кызматтарга кайрылышкан. Кесем нарктан барак бүтүп кеттилер. Кесем кемчилик көп. Çıkıp ketken, kış ayıp ketken, o şolotu Turgak'a kayırılıp, şunday yolotta, şunday kemçiliği var desen, anan şöntüp, şolu kusun demelerge konuslarga çıkıp, sunga çıkıp, aydı ot durup, bütügen bizde. Кыргыз тажик чегарасында жабыр тарткандарга Интербилим коомдук бирикмеси турак жай маселесин калыбына келтирүү боюнча бир нече жылдан бери жардам берип келүүдө. Мындай учурда бийлик менен коомдук уюм биргеликте иш алып барып, тургундарды колдоо маанилүү. Жабыркаган жаран мамлекет тараптан мындайча айтканда жардам бар экенин, мамлекет ойлойт экенин, мамлекет кабар алат экенин сезип туруш керек да. Ошондо гана жаран тез калыбына келет да. Ошон үчүн мен айтар элем, коомдук уюмдар жабыркаган маалда жардам берүү бул аябай зарыл. Интербилим коомдук уюму бир топ жылдан бери турак жай укугуна байланыштуу иштерди Ош шаарында да улантып келүүдө. Ар кандай положениядан кирдик, чыктык, но мизам чегинде бардык документтерибиз таклыгы үчүн Кудайга шүгүр мана Верховныйда мана жүттүм. Ош шаарынын тургуну Үлпат Абдуллаева 4 жылдан бери сотко каттап келет. Анткени ал жашаган жерди жеке ишкер Нуркул Шырдаков 1998 жылы сатып алганын айтып, андан үйдү бошотууну талап кылып келген. Потому что биз ата-бабаларыбыз мана Çındık var eken, bardağını tak jasap, dokumenterde jasap kelgen ekendi. 70 yaştagı Ülpat Abdullayeva üçün jeke işkerdi jogorku sottan utup çıguu oñoy bolgon jok. Al bir neçe sottuk oturumdarga katışıp, öz mülkün korgop kalıu üçün beyökmet uyumdarınan yuridikalık kengeştirdi algan. Interbilimge biz barıp, kantıp, biz ukukubuzu korgoşubuz kerek. Kantıp, kayarga kayarılışımız kerek. Эмне ишти кайрдан башташыбыз керек? Бардыгыны биз өшөдөн өргөнүп, өшөдөн бир арызланып бардык. Өшөгө бизге улар жардам берип атат. Учурда Үлпат Абдуллаева болуп жеке ишкер менен анын кошуналары 33 үй бүлө соттошууда. Алардын бири Мамира Абдуллаева. Азыр ал жашап жаткан жер тамда эки келин менен бирге турат. Анын үйүнүн кызыл китеби болгонуна карабай, учурда жеке ишкер менен соттошууда. Приказ чыгарып берипти. 10 күндү ичинде өзүбүз ыктыярыбыз менен şu үйлөрүбүздү бузуп чыгып кетишибизге туура келип атат азырчы. Ара жолдо калган Абдуллаева азыр бейөкмөт уюмдарынан кеңеш алып, керектүү документтерди топтоодо. 34 үй бүлө жашайт. Аларга биз юридикалык консультация берип, кантип кайсы органга кайрылыш керек, кандай жол менен кайрылыш керек, кайсы мыйзамды колдонуш керек, ошол боюнча биз аларга консультация берип, кеңеш берип, аларды юридикалык сабаттыгына азмас болсо да өнүктүргөн аракет кылган. El аралык уюмдардын жардамы менен жергиликтүү тургундардын бир топ көйгөйлөрү чечилип жатканына ыраазы. Ошону менен катар жабыр тарткандар турак жайларын кайрадан калыбына келтирүүдө кандай укуктарга ээ экенин уюм аркылуу билишүүдө. Мисалан, бизге пайдасы тиге турган, элге тиге турган ким? Şu международный организациялар, şular МПОлар, башкалар hammasi şunu кылат. Мен Баткенде болгондо ким жардам берди? Барып, şular берди. Башка жерде бир нерсе болсо барады, что-то жардам берди. Интербилимге иштеген бүтүрлөргө да рахмат. Энди биринчи биздин биринчи орун бизге иши заман түшүп келген заман болсо, жакта тынчылыкта жашайбыз дейбиз да. Интербилим укук коргоо коомдук бирмеси турак жай укугу боюнча 2010 жылдан бери иш алып барат.
Бул убакыт ичинде Ош облусунун 356 жаранды жарандуу адилеттүү компенсацияга мүмкүнчүлүк алды. Жалабат облусунан 136 жаран, Эми Баткенде 2021 жылы 128 үйү кеткен жаран менен иштешип, алар өз алдынча кайрылып, 78 миллион сом компенсация өндүрүп алышты. Долбоор Сорос Кыргызстан фонду жана USAID уюмунун колдоосунун алдында ишке ашкан. Прибежала, обнимает меня, ее трясет вот так, верите, нет, она плакала. Мам, неужели у нас паспорт, уже у меня паспорт будет, у моего ребенка паспорт будет. 52 жаштагы Екатерина Нысанбаева толкундануу менен кубанычын тең бөлүшүп жатат. Анткени ал 35 жылдан бери ала албай келген паспортун алган отурат. Эми Нысанбаеванын өзүнүн, анын кызы менен небересинин официалдуу түрдө өздүгүн тастыктаган документтери болот. Ну, потеряла где-то с переездами же я паспорт. Вот так вот и получилось. Сюда пришла, потом уже руки опустила, не стала уже ходить. Потом уже, когда паспортный стол сюда перенесли, я сюда пришла, приходила сюда. Екатерина Кыргызстанга Казакстандан 1989 жылы көчүп келген. Ошол жылдары өздүгүн тастыктаган документтерин жоготуп алган. Андан бери калкты тейлөө борборуна бир нече жолу кайрылганы менен ал паспорт алып, керектүү документтерге ээ боло алган эмес. Я вот задаю вопрос, говорю, а вот здесь я что-то не понимаю, вот где-то объясните мне еще раз, потому что я юридически неграмотный человек, да, я не подкован как юрист, там, как кто-то, не подкован, я не... где-то я переспрашиваю, мне просто говорят, да, вот так, вам что, сто раз объяснять? Екатерина документ ала албай жүргөн учурда анын таанышы Фергана өрөөнүнүн чек арасыз юристтери коомдук бирикмесине кайрылууну сунуштайт. Ал аталган ишканага үстүздөгү жылдын июль айында кайрылган. Я рассказала, он говорит, хорошо, Екатерина, давайте делаем так. Он мне написал для начала, что надо сделать, какие вот, ну там, ну, там, 1, 2, 3, да, вот, 3, да, вот это сначала сделайте, вот это, туда пой, вот это сделать. Хорошо, я сделал, я звоню. Я вот, понимаете, да, благодаря ему я стала знать, да, свои права, свои законы, что делать. Эң приоритет бул кыздары бар. Эки кызы бар, бир небереси бар. Бул айтты, менин документим чечилбесе дагы, хотя бы ушу балдарым менин тагдырымы эме кылбасынчы, ушулар хотя бы документтештирилип калсын дегенден мен ошол приоритетти алып, апасына пока бир заключение чыкмайынча кыздары жарандыгын аныкталбайт эле да мыйзам боюнча. Ошол себептен биз документтерди эптеп мыйзам аркылуу тапшырдык. Екатеринанын эки кызынын өздүктөрүн тастыктаган документтери жок болгондуктан орто мектептен билим ала алышкан эмес. Анын 5 жаштагы небереси билим алыш үчүн алар документ алууга аракеттенишкен. Нысанбаеванын үй бүлөсү маселени коомдук уюмдар чечип бергенине ыраазы болушууда. И меня бы, если бы не Нурлан, вот, не Нурлан, вот, меня бы просто, мои документы, может быть, в долгий, дальний ящик закинули, как это бывает часто, да, и даже не вспомнил, а, получит, получит, не получит, не получит. Вот такая у меня проблема. Вот она действительно разрешилась, решилась, да, проблема. Фергана өрөөнүнүн чек арасыз юристтери коомдук бирикмеси жигердүү жарандар долбоорунун негизинде иш алып барышууда. Аталган долбоор USAID уюму тарабынан каржыланат. 2020 жылдан бери 585 адамдын документ маселелери чечилген. Жарандык алууга 268 киши келген. Туулгандык тууралуу күбөлүк боюнча 75 адамдын, паспорт алууга 39 жарандын, жарандыкты аныктоо комиссиясынын чечимдери боюнча 213 кишинин маселеси чечилген.